Мен Корейлер жакшы көрөм, корейский кей-поп, BTS, Blackpink'ten группалары жакшы көрөм. Өзүм келечекте переводчи, котормочу болгум келет. Корейлердин ушул кайсыл фильмдерин өзгөчө жакшы көрөсүң? Дорамаларды жакшы көрөм. Эмнелер менен жагат? Мындай алардын кийин ошол мисалы сени бир корей жигит жактырып калса да, турмуш курууга колуң сураса эмне кыласың? Билбейм. Макул болосуңбу? Же жок, кой мен кыргыздын эле жигитине турмушка чыгам дейсиң. Билбейм. Билбей, айта албайсың. Келечекте кимдерди мындай биздин депутаттардан жакшы көргөндөрүң барбы, жокпу? Жок. Жокпу? Ушул могул досторуңа, досторуң, сенин классташтарың кимдерди көмөр тутат? Аларды билбейм. Айтышпайбы? Жок. Класска келгенде баягындай таанайпис учурларында эмнелерди сүйлөшөсүңөр? Биз көбүнчө ошо корейлерди сүйлөшөбүз. Корейлерди? Алардын баягы өнүп өскөндөрүн карап, мындай жанындай чыгарып аткан нерселерин көрүп суктанасыңар да турабы? Ооба. Дагы эмнелер жагат алардын? Алардын же маданияты да бийикпи? Ооба. Алардын көбүнчө жана бийлегендери жагат. Бийлегендери? Ооба. Кайсыл бийлери? Бардык эле. Биздин кыргыз бийлеринен кайсыл бийлер жагат? Кара жорго жагат. Кара жорго. Ооба. Дагы ошолорго дейм. Өзүң жакшы бийлейсиңби? Жок.